Атасыңар. 79 46 Теваштык, 29-октябрь 2025. Перевалда жааган кар 10-15 сантиметр калыңдыкта жаагандыктан, азыр очистка, жолдун бетин очистка кылуу иштери жүрүп атат. 79 перевал Теваштык, 29. Төө ашууда кар жай баштады. Аба ырайы кескин өзгөрүп кеткенине байланыштуу төө ашууда туман түшүп, кар жаап жатат. Жол милициясы айдоочуларды дөңгөлөктөрдү кышкыга алмаштырып, трассада бардык эрежелерди сактоого чакырат. Пост туннель. Бул жакта аба ырайы бузулуп, кар жаап атат, аба ырайы суук, жолдор тайгак. Ушундай эле ушу аба ырайы өзгөргөндүгүнө байланыштуу урматтуу айдоочулардан суранып кетерибиз жана талап коюп кетерибиз: жолго чыгаардын алдында унааңыздардын дөңгөлөктөрүн кышкы дөңгөлөктөргө алмаштырып, ошондой эле мыйзамдуулукту сактап, жолго чыгаардын алдында унааңыздарга баардык тийиштүү жабдыктарды толуктап жана каршы тилкеге чыкпай, мыйзамдуулукту сактап унаа башкарууңуздарды биз суранабыз. Ошондой эле ар бир айдоочунун үйүнө аман эсен жетүүсүнө биз тилектешпиз. Бүгүн 28-октябрь 2025-жыл. Пост туннель. Аба ырайы кар жаап атат, биякта аба ырайы суук. Урматтуу айдоочулардан суранып кетерибиз: дөңгөлөктөрүңүздөрдү кышкы дөңгөлөктөргө алмаштырып, алыскы жолго чыгаардын алдында баардык унаага тийиштүү жабдыктарды толуктап, жолго чыгууңуздарды суранабыз. Ошондой эле жолго чыккан маалда каршы тилкеге чыкпай Батарея аз. унаа башкарууңуздарды талап кылабыз. Милициянын старшинасы Самбаев, милициянын кеңеш сержанты Абылкулов. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Москва шаарында рейддер, массалык кармоолор күч алууда. Андыктан документи жок жүрүүдөн абайлаңыз, эң башкысы официалдуу адамдарга кайрылыңыздар. Таза регистрация мыйзамдуу түрдө даярдайбыз. Мөөнөт өтүп кетсе, базадан чыгып кетсе, Сахаровага карточка, ДМС, ИНН, СНИЛС, ОМС, медкарта, трудовой договор, кара тизмеден текшерүү, деги эле иш кагаздарда кандай көйгөй болбосун, кайрылыңыздар. Байланыш телефону: +7 915 126 73 29. Ассалам алейкум, кыргыз элим! 2025, 23-октябрь. Мен Жумабек уулу Тилек, 1996 болом. Тик Ток аркылуу милиция кызматкерлерин сөккөнүм үчүн кечирим сурайм жана өлкө башчыларын сөккөнүм үчүн кечирим сурайм. Экинчи кайталанбайт. Жана кыргыз элим, силерден да кечирим сурайм. Экинчи кайталанбайт, экинчи Тик Токко кирбейм. Абал курч, күйүүчү майдын куру азаюуда. Кыргызстандагы күйүүчү, майлоочу майдын запасы бир айга жетпейт. Абал курч. Бул тууралуу Нефтетрейдерлер ассоциациясынын башчысы Канат Эшатов жергиликтүү маалымат каражаттарына берген маегинде билдирди. Эшатовдун айтымында, буга чейин Ассалам алейкум, туугандар! Караңыздарчы, жаратылыш, кар жаап жатат. 2025-жылдын 29-октябрь, Айдаркен шаарында кар жаап жатат. Мынаны караңыздарчы, жомоктогудай чоң чоң карлар. Мына ушундай, туугандар, биринчи кар буюрса. Өзү негизи көптөн бери жамгыр жок, көчөлөр чаң болуп жаткан. Мына дарактар, жалбырактар бир аз сары, жашылдар да бар. Мына ушундай кар жаап жатат, туугандар. Аба ырайы сонун. Дагы кайсыл жакта кар жаап жатат? Туугандар, караңыздарчы, бул алмаларга кар да насип кылыптыр. Ушинтип карда калган алмалар барбы? Мага окшоп алма тере электер барсыздарбы, туугандар? Мына бул жактарды тартып көрсөтүп койсоң, кар жаап жатат, алма пышып турат, жалбырактын жарымы жашыл, жарымы сары. Ушундай жаратылыш, кар жаап жатат бизде, туугандар. Мына ушундай, туугандар. Бул деле Алланын буйругу. Ушул кар алма насип кылсын деген, мына кар жаап жатат, туугандар. Өтө сонун, көптөн бери жамгыр, карлар жок, сонун болуп жатат, туугандар. Комментарий жазабыз. Мына ал асманда учкан кушту караңыздар, бир өзгөчө кадрга айлашып калды. Мына ушундай жакындан көрүнбөйт экен, туугандар. Негизи адашпасак, ушу турналар экен, бир үчөө жүрөт, турна болсо керек. Ушундай жакындан тартышка успеть этпей калдык. Ушундай, туугандар, анча мынча жаратылыш кооз жерлерди тартышка үлгүрбөй калдык. Кудай буюрса, күн жакшы ачылып турса, тартабыз дагы. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Биз ошо жол кырсыгына кабылып, авариядан кийин ошо балам оорукчан болуп калды. Баламдын жашы 4 жашта, баса албай, сүйлөй албай калган эле. Азыркы учурда кичине сүйлөп, кыймылдап калды. Ушул акыркы операциясы. Сиздерден сураныч, баламдын операциясына жардам кылып кетиңиздер, Алланын ыраазычылыгы үчүн. Баланын бир жери ооруса, эненин жүрөгү ооруйт экен. 5 сом, 10 сом болсо дагы, колуңуздардан келишинче жардамыңыздарды аябаңыздар. Ошол дагы азыр биз үчүн чоң жардам. Биздин ушул акыркы операциябыз, ушул да үмүтүбүз чоң, балам басып кетет деген ойдомун. Азыр балам башынан үч жолу операция болгон, башында аппарат менен, ошо аппарат менен жашап жатат. Реквизиттер: М Банк, 593 31 97, Кымбат К деп чыгат. О Деньги баланс дагы бар ушул номерде. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк, 7807, Кундузай деп чыгат, өзүмдүн сиңдим. Акыркы операциябыз кайдыгер карабастан, ошо кыргыз элим колдоп жардам бересиз деген үмүттөмүн. Ой, ой. Ооба. О, кызым келип видео тартат эле качан. О жерде чыккан. А? Жетпейт экен. Долбоеб, бу аркадан айдайт. Ана түзүк эле.